Komşulukta şunday söz var. Atın özgürtü koyu melen bugünkü günde bunu reforma da aytu mümkün emes depçi. Anan siz kanday dedin emne özgürüt? Konkrettü türde uşul elde işendiret turgan derine jetkiret turgan bir faktlaryñızdı aytsañız. Burada aytıp atkan atıl özgürlüt, atıl özgürlüt emi elde el degen bu çınap kelgende kritikavat etet, biz kritikavat etken abdan özgürlüt tura kabıl alabız. Bugünkü günde atıgan özgürlüğün emes, bir de jalpı iştöö proses özgürlüt. İşte prosesi. Murdağı eğer de yol gözümelde oturan kızmatkar alat ayağını alıp yolda oturup transport karajatlarını toktotup iş alparsa anday normanın joko çıkardık. Anday norma boyut. Bu putin patrolyen de okuat. Patrolyen kılıp jürgende gana yoldaşı bulsa transport karajatını jana tiyeşerli, jana jarıgındarın berip ün çıkarı çömeminin onunla toktotat. Jüyü patrolyen bolsa köçede oturamayız toktop tursa hele kılmışkerler bolsa oşalı bağıtına da iş alparsat da. Ошол учурда эле биздин бирден-бир мурдагы критерий оценкасында, оценкада мындай болчу да. Биринчи баскычка биз протоколду түзүү боюнча карательный функциялар болчу да. Ал эми биз аны артка жылдырдык дагы бүгүнкү күндө айкөлдүк. Адамдарга, жарандарга жардам берүү. Алдын ала кылмышты болтуруу максатында иш алып баруу боюнча. Анан оперативдүүстү күчөттүк да. Себеп дегенде мурда мындай болчу. Бирөө телефон чалат дежурный участка мөөнөт бөлүмүндө. Al Alat'tagı aymaktagı seskoy çıkartat je patrulny tigi güzöt kızmatı jürsö köçödö an komandirinde aytat a komandir tigini taap alıp bul misal üçün Çeremeşkada aymaktagı seskoy jürsö al pakka biyaktagı barganча 2 saat 1 saat ötçü da bugünkü günde tüzülüp atkan kızmat tiyeşerlüү жабдыктар менен жабдыкталат материалдын техникалык базаны чыңдайбыз транспорт каражаты менен айынын ичинде планшеттер болот радиостанциялар болот түздөн түз мөөнөт бөлүмү нарядка сразу берет себеп дегенде монитордун баарын карап турат каякта жүргөнү ал оперативдүү түздө барат да ошондо биз убакытты утабыз дагы кылмыштык болбоо максатында иш алып барат да алдын ала алып барат иштер жүргүзөт ошол боюнча биз жанагындай эски методдун баарын кесип алдык кестик дагы жаңы формат койдук да ошого бизде көрсөткүчтү бишкек шаарындагы жаңыртуулук кызмат көрсөтүп койду да ошон үчүн жылдын башында жанагы биздин Кыргыз Республикасынын жарлыгы чыкпадыбы аймактарды өнүктүрүү цифровизация санарип Кыргызстан балдарды колдоо жылы деп ошол эле учурда биздин президенттин тиешелүү протокол тапшырмасы түшүрдү ушундай эле Бишкек шаарындагыдай кызматты Ош шаарында түзүү жана областтык центрлерди түзүү боюнча маселе каралган бүгүнкү күнү ошол тапшырманы аткаруу максатында биз тиешелүү ченемдин актыларынын баарын өзгөртүү киргизип дайындап каржы маселесин чечип анткени реформага каржылы маселеси керек ансыз иш жүрбөйт маселени чечип каржыны дайындап туруп анан баштадык да биз жылдын башында эле баштамакпыз бир гана бир көйгөйлүү маселе жанагы эме болуп калбадыбы жанагы пандемия болуп эки айлык баягы чрезвычайное положение чрезвычайная ситуация кирип эл дагы башкача эме болуп калбадыкпы ошон үчүн бул эме кичине токтоп калды да эми азыркы күндө кайта жандандырып биз баштап ошон үчүн аны кошумча ачык сынак конкурс жарыяладык.